Салам достор. Verb to be'nin 3-cü bölügü, balki manevi bölügü. Бул жерде биз am is are'га мурунку сабакта жөнөкөй сүйлөм түзгөнбүз. I am a student. Андан кийинкисине I am not a student деп тескери сүйлөм түзгөнбүз. Негативный тескери жөнөкөй сүйлөм affirmative positive. То есть мен студентмин, мен студент эмесмин. Эми 3-cü сабакта биз мен студентминби, то есть суроолуу сүйлөм кандай түзүлөт, ошону көрөбүз. Кандай кылабыз? Am'ди алып, же болбосо verb to be, am is are, ушул жерде am is are үчөө тең болушу мүмкүн. Ошону алып, биринчи сүйлөмдүн башына коебуз. Башына койгондо am I a student? Мен студентминби? Суроо бергенде ушундай болот. Мен студентминби? Вопросительный. Бул жерде мындай көрүп алсак болот. Affirmative. Могу бөлүктүн баардыгы позитив, жөнөкөй сүйлөмгө. I am, you are. Ушул жерден interrogative, вопросительный, суроолуу сүйлөм кылыш үчүн бул экөөнүн баардыгын месталарын алмаштырышыбыз керек. То есть verb to be'ни сүйлөмдүн башына коебуз. Am I a student деп бул жерде азыр эле көрдүк, Am I a student? Бул экөөнүн местасын алмаштырдык. Are you? You are. Буну вопросительный суроолуу кылыш үчүн Are you a teacher or are you a student? Мисалы. Ушинтип, verb to be'нин баардыгы могу жерде таблица катары көрсөтүлүп турат. 3-cü катар болсо, бул негатив сүйлөм, биз муну сүйлөштүк. I am not, you are not, or you aren't. Бул жерде кыска мурунку сабакта verb to be'нин биринчи сабагында өткөн сүйлөмдөр. I am a student. Мен студентмин. Муну биз кантип вопросительный сүйлөм кылабыз? I'ди алабыз, сүйлөмдүн эң башына коебуз. То есть am I a student? Мен студентминби? Вопросительный. Кийинкиси he is a teacher. Ал мугалим. Эми биз эмне деп сурашыбыз керек? Ал мугалимби? Ошондо am is are'дын is'ди биринчи сөздүн башына коебуз сүйлөмдүн. Is he a teacher? Is he a teacher? Ал мугалимби? She is a journalist. Муну өзүңүздөр кылып аласыздар. It is a book. Муну да өзүңүздөр кыласыздар. Ардын бирөөсүнү кылалы. We are mechanics. Биз механикпиз. We are mechanics. Биз механикпиз. Муну вопросительный кылыш үчүн are'ди алабыз, verb to be'ни алабыз, алып сүйлөмдүн эң башына коебуз. Ошондо are we mechanics? Are we? Биз механикпизби? Вопросительный болду. Эми бош калган жерлерди өзүңүздөр тапшырма катары алып, өзүңүздөр толтуруп алсаңыздар болот. Сабак аягына жетти. Thank you. Take care.